Biz 2000 жылы ратификация, Монреаль протоколын ратификация кылып, бүгүнкү күнгө чейин ошол Монреаль протоколунун көп тараптуу фондусу бар. Ошо фондусу ПРООН жана ЮНЕП, ЮНИДА аркылуу Кыргызстанга ошол материалдык техникалык жардам берип келатат. Ошонун эсеби менен биз мамлекеттен эч кандай каражат албай, ушул эл аралык коомчулуктун жардамы менен ушул иштерди аткарып келатабыз. Ну, примерно канча bir каражат келет, айта аласызбы? Ал баягы биз бу ратификация кылгандан кийин силердин көзөмөлүңөргө жаңы мамлекеттик программаны алып келебиз. Ошо программанын ичинде кандай муктаждык болсо, ошонун баягы каржылоосун ошол эл аралык коомчулук чечип берет. Анткени ушу азан борборун ачкандан бери мына сиз ошону жетектеп келесиз, көп каражаттарды алып келдиңиз да, мен ойлоп атам, азыр дагы ушу артында ушу каржылоолор болуш керек финансовый депчи. Туурабы? Туура. Бул атайын механизм бар, финансовый механизм дейт. Биз обязательно Кыргызстанга жардам беришет. Рахмат. Мына экинчи вопрос. Бул жерде госэкотик инспекциядан чакырылды беле? Чакырылган жок. Алмаз Акунжанович, борики жундада bir 3 жыл мурун барып, ошондон бери чечилбей келе жатат. Кытайдан bir озонду зыяны келтирген bir эмелерди алып келген да, заттарды незаконно кирген. Эми ошону же Кытай албайт, же бияктан bir жогото алышпайт. Ушу бизде барып көрүп киргенбиз Кара-Балтага. Ушунун bir аягына чыгыш керек, bir өкмөттүк bir комиссия түзүп, же бирдеме кылып жок кылыш керек да муну. Же Кытай албайт экен. Ошо иш козголгондо эле турушат, эми иш козголуп, же аягына чыкпайт, же соту болбойт. Ушуну bir көзөмөлгө алып, өкмөт башчыга алып ошентсеңер, эмеде турат тиги заводдо, Жундада. Ушу озонду бузуучу заттар. Ошону bir көзөмөлгө алсаңыз, жоо эле келет, тиги уголовный ил кошколгондо эле 3 жылбы, 4 жыл болду ушунун келгенине. Алмаз Акжумаевич, тиешелүү тапшырмалар берилет, жообун беребиз сизге. Кийинки сөз Масабиров Талайбек Айтмаматовичте. Рахмат, Дасан Ашпаев, урматтуу депутаттар. Негизи мына алда коллега айтып кетти, мен деле бул мыйзам долбоорун колдойм. Бул жерде жалып турат, максаты жана милдети бул курчап турган чөйрөгө зыянды жоюуга, бөгөттөрдү күчөтүүгө көмөктөшөт деген милдет максат экен, мен бул сөздү колдойм. Ошо менен бирге мен бир суроом бар эле. Бул жерде гидрофторуглероддордун импорттун жана экспорттун лицензиясын 2019 жылдын 1-январына чейин киргизүүгө тийиштейт. Ушул лицензияланган азыр 2020 жыл толугу менен киргизилгенби лицензияга? Анан ушу гидрофторуглероддордун импорттон экспорттордун көлөмү канча? Барбы ушундай маалымат? Бүгүнкү күнгө чейин гидрофторуглероддор лицензия системасына каралган эмес. Биз только озон бузуучу заттарды гана карап келгенбиз. 2020 жылдын 1-январына чейин биз озон бузуучу заттарды толугу менен пайдалануудан чыгардык да. Эми келечекте бул ратификациядан кийин ошо сиз айтып аткан гидрофторуглерод системаларын ошо лицензия системасына киргизебиз. Сан боюнча айтсак 130 тоннадан баштап жөнгө сала баштайбыз да. Эми жанагы азыр айтып кеткеним боюнча 1-январга чейин азгынде бизге киргизилген эмеспи, импортто болгон эмес, экспортто болгон. Ушундайбы түшүнүк? Жок, бул импорттолуп эле келатат бүгүнкү күнгө чейин. Бирок буга без лицензиясыз жок эле алып келишет. Мен ошончо сурап атпайм, импорттун көлөмү мен 5 жылда албайм, акыркы жылдарда көлөмү канча? Эми азыр ар бир эле ишкана жеке ишмерлердин алып келип аткан көлөмдөр ошончо бир такчалап турбайбы? 1-январга чейин киргизүүгө тийиш деп лицензия, туурабы? Эми ошонун көлөмү бар да сиздерде. Бул боюнча 2018 жылы анда мага ушул канча кирген бүгүнкү күнгө 1-январга чейин. Ошонун көлөмүн мага айтып бериңиздер. Справка түрүндө берип коюңуз, жооп бере албасаңыз. Анан жерде дагы бир суроо, ушу гидрофторуглероддун 2024 жылга чейин токтолууга тийиш деп каралган деп жазып атасыңар. Бирок биринчи этапы 2029 жылдан баштайт экен да. Ошонун себеби эмнеде? Биринчи сурооңузга биз 2018 жылы ушу база кызматынан алган маалыматка карата
где-то 130 тоннадай гидрофторуглеродтой импорттолгон. Улуксатсыз лицензия кылы. Бүгүнкү күнү баягы свободный импортта. Анан экинчи сурооңузга бул именно ошо Монреаль протоколунун графиги 2024 жылга чейин эч кандай тоскоол кылбоо, то есть импортерлор каалаганча көлөмдө алып келе берет. Анан 2024 жылы ошол импорттун көбөйгөнү токтотулат да, заморозка деп коет да. Мисалы 2024 жылы бир 200 тоннадан алып келсе, андан ары уже 200 тоннадан көбүрөөк келеки жылда алып келинбейт. Анан 8 жылдан кийин 2029 жылы биринчи ошол эң жеткен максимальный алып келген импорттон баштап 10%-ын кыскарта баштайбыз да. 24 жылдан 2029 чейин толугу менен токтобойбу анда? Жок, токтобойт. Заморозка дегени импорттун көлөмү көбөйбөйт деген мааниде да. Токтобойт, заморозка деген объему көбөйбөйт. Талабек Айтматович, бул жерде ушул жылдарга биз милдеттеме алабыз. Бул милдеттемеде төмөндөтүү менен 2047 жылга 45 жылдарга 80% гана чыгаруу. Ал эми жана биринчи сурооңуздар боюнча туура буга чейин ГФУну көзөмөл болгон эмес. Бул мыйзам ратификация болгондон кийин тартиптер жазалат дагы, лицензия берилип, лицензия Минэконом тарабынан берилет. Ал эми биз болсо экология корутундусун беребиз. Жылына 130-150 тонна бизде пайдаланат экен бүгүнкү күндө. Ал эми ушу ратификация болгондон кийин бизде так маалымат болот. Бирок негизи макул. Бул жерде просто керектөөнүн көлөмү деп турат да, бул жерде жана сиз айтып аткан эменин азайышы деген жок. Мен бир максат маалыматты эле айтып атам, ошону түшүндүрүп бергиле деп. Негизи жакшы мыйзам долбоорун колдойм, башка суроом жок. Рахмат. Рахмат. Кийинки акыркы сөз Аскарова Айнура Алмазбековнада. Саламатсызбы? Мирослав Акалыч, менде мындай суроо да. Бул дүйнө климаттык бир түзөтүүнү калыбына келтирүүгө аябай чоң камкордук көрүп атпайбы? Ошонун алкагына мына сиздердин негиздемеде жазылып турат, 2002-2018 жылдардын аралыгында дейт, Кыргызстанда фреонду керектөөнү кыскартуу боюнча иш чараларды иштеп чыгуунун жана ийгиликтүү ишке ашыруунун жакшы тажрыйбасы бар дейт. Ошол сиздер тараптан жазалган иш чаралар жана тажрыйбанын мындай жыйындысы барбы? Биз каяктан алсак болот? Же сайтта барбы, же программада барбы? Кантип таанышабыз? Биздин иш башынан эле ушул айкын маалымат таратуу боюнча иш жүргүзгөнбүз. 2002 жылдан баштап озон борборунун сайты бар. ПРОнун эсебинен каржылайт. Ошол сайтта бүт жазалган жумуштар, отчеттор, канча каражат жумшалган, эмне жабдуулар алынды, кимдерге берилди, баары ошол сайтта белгилүү да. Сайт кандай деп аталат? ozoncenter.kg деп. Анан ушу экинчи суроо. Сиздер тараптан ушул иш чаралардын мындай толук кандуу, деталдуу чагылдырылган концепциясы мындай көрсөтүлгөн, иштелип чыкканбы? Ал концепция барбы? Жана туруктуу өнүгүүнүн стратегиясына киргенби? Анткени ал программада дагы ушу абзацтары бар да ушул маселе боюнча. Албетте, бул абдан баягы системалык суроо. Биз 2002 жылдан баштап 3 мамлекеттик программаны өкмөт деңгээлинде бекитип, ошонун ичинде концепциясы, кандай максаттарды коюлуп, кандай иштер жасалыш керек деген баары айкынчылыгын да. Андан тышкары мыйзам ченемдүү актыларынан биз бүгүнкү күнү 4 айлана чөйрө коргоо сферасында мыйзамдарга ушул озон бузуучу заттар боюнча маселелерди киргизгенбиз. Андан тышкары 2006 жылы атайын озон катмарын сактоо жөнүндө мыйзамды жогорку кеңеш алып берген. Бүгүнкү күнү ошол мыйзам актыларынын негизинде иштеп келатабыз. Анан дагы бир суроо сиздердин агенттик тарабынан бул эми абанын катмарына тиешелүү маселе болуп атпайбы? Ушул абанын так өлчөмүн аныктоочу атайын жабдууларга тендерлер өткөрүлгөнү аныкпы? Жана ушул тендердин жыйынтыгы эмне болду? Мисалы менин билишимче Гидрометте бир прибор бар, бирок анын эскилиги жеткен. Абанын так өлчөмүн канчалык деңгээлде берет? Ал Гидрометте чоң маселе болуш керек. Сиздерде өткөрүлгөн тендердин жыйынтыгы эмне болуп атат? Туура айтып атасыз. 2018 жылы 38 миллионго тендер ойнотулган. Ал жерде 2 подстанция Гидрометке алып бермекпиз. Бирок тилекке каршы ушу 2 жолу ойнотулбай калды тендер себеп дегенде
алар биздин техникалык заданияга талаптарга жооп берген жок. Кандай техникалык талаптар эле алар? Ал катышкандар, эки компания катышкан, бирок бизде ТЗда көрсөтүлгөн талаптарга жооп берген жок. Ошол себептен өтпөй калган. Бүгүнкү күндө туура айтып атасыз, маалымат боюнча гидрометтин расмий маалыматына таянып биз маалымат беребиз. Аба ырайынын бузулушу боюнча, же болбосо кескин өзгөрүшү боюнча. Ошондой эле жеке жана Мувгрин өзүнүн маалыматын берип жүрөт. Эмки жылга ушу отопительный сезонго биз уже онлайн режимдеги мониторинг коюуга, маалымат так берүүгө уже демөөрчүлөрдүн иштеп, бүгүнкү күндө ТЗ түзүлүп бүтүп, уже жолугучулар болуп иштеп иш жүргүзүп атабыз. Ошондо тендердин тагдыры кандай болуп, качан өтөт? Кийинки жыл болгондо 21 же качан? Ал 38 миллиондук тендер уже өтпөйт бизде, себеп дегенде бизде республикалык фонд охраны природа бар болчу. Ал фонд бүгүнкү күндө жоюлуп атат, себеп дегенде республикалык бюджеттин кодекс, республикалык бюджеттик кодекстин талаптарына ылайык келбеген үчүн фонд жоюлуш керек деп ага жоюлуп атат. Бирок биз ошо донорлор менен биргеликте иштеп, бүгүнкү күндө каралып атат маселе. Мен минтип сурап аткан себеби ошол абанын өлчөмүн мындай менин билишимче майда өкмөттүк эмес уюмдарга тиешелүү приборлор менен аныктап жүрүшөт. Бирок баягы элди мындай кээде дүрбөлөңгө салып, абанын нормасы өзүнүн өлчөмүнөн ашты дегендер маалымат чыгып кетет. Кээде сиздер өлчөмүндө деп маалымат бересиздер. Мындай эки ача маалыматтар болуп калатат да, ошон үчүн биз айрыкча бул Бишкек шаар 10 секунд. ошол айрыкча Бишкек шаары мына түтүнгө көрүнбөй калдык деп атат. Качан бир мындай сапаттуу, жабдыктуу болобуз деген маселе сиздерден биринчи маселе болуш керек. Ушуга бир чоңураак көңүл бөлүп, жакынкы аралыкта өзүңүздөр бир иш Туура айтасыз, мунун үстүндө толуккан иш алып баратабыз. Сунуштарды эске алыңыздар. Ушу менен суроого, талкууга жазылган депутаттар жыйынтыкталды. Анда урматтуу депутаттар, комитеттин корутундусун окуп өтөбүз. Сөз эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин мүчөсү Шарапов. Шарапов Закир Ишматовичте сөз. Эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин 2020 жылдын 25 февралдагы корутундусу Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорун концепциясын жактырылсын жана аны биринчи окууда кабыл алууну колдоо Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Рахмат, мыйзам долбоору биринчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлөт. Бул маселе боюнча келгендер бара берсеңиздер болот. Рахмат. Күн тартибине кийинки маселени карап өтөбүз, урматтуу депутаттар. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана юридикалык жактарды, филиалдарды мамлекеттик каттоо жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамдын долбоору биринчи окууга киргизилет. Демилгечилер депутаттар Райымкулов, Кыдыралиев, Примов, Мусабекова, Турузбеков, Маматалиев, Строкова, Исмаилова. Социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитети караган. Баяндамачы депутат Райымкулов Бактыбек Кемелбекович, мыйзам долбоорлорунун демилгечилеринин бири. Сөз сизде. Биринчи микрофон, процедурный маселе. Рахмат, төрага. Бул мыйзам долбоору бизде сөз комитетке тиешеси жок да, тура эмес карап койгон. Регламент бузулуп атат. Бул конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүшү сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңеш регламент боюнча комитет караш керек, анан бюджет комитет караш керек. Ошондуктан сөз комитетте караган туура эмес. Мен протокол боюнча айтып коеюн. Лучше күн тартибинен алып, каралып, анан кайра келиш керек. Карамат Бабашевна, биз да карап чыкканбыз. Юристтер, отделдар чечти, идеясы ушул соц комитетке тийиштүү экен, ошондуктан ошол жакка жөнөтүлгөн. Экинчи микрофон. Урматтуу төрага, Карамат Бабашевна туура эле айтып атат. Бул жерде регистрация жөнүндө мыйзамга коммерциялыксыз уюмдарга ушундай мыйзамдарга сунуштар кирилип атат. Ошондуктан негизи Конституционный комитет караш керек болчу да. Дайыма эле ошол комитет карайт ушундай мыйзамдарды. Эмнеге себеп менен бул мыйзамды карабай эле жатат да. Анан соц комитетте болгондо күн тартибинде болгон эмес. Болсо биз барат элек өзүбүз. Аны массалык маалымат каражаттардан билип калдык да, ушундай болот атат деп. Ошондуктан бул менимче эчтеке болбойт, эми Конституционный комитет дагы карап көрсө. Ашыкча болбойт да эми. Шашылыш жок, андай, шашылыш жок. Мына өкмөт дагы заключение берип атат.
Бизде азыр шарт жок деп атышат. Эми шашылыш жок да. Давайте карап көрөлү. Конституционный комитет карап көрсүн ошону. Астан Далабаевич, регламентте социалдык комитетке туура келип атат, ошол үчүн ошол жакка жөнөтүп. Аны ким аныктап атат ошону? Кайсы комитет каралыш? Регламент аныктайт. Жок. Вот мыйзам долбоорду кайсы комитеттер карайт? Кызыксам, жок деп койсоңуз эле, сиз айтсаңыз эле жок болуп калат. Биз Жок, карап атабыз. ким аны аныктайт, айтсаңызчы. Регламент аныктайт, так көрсөтүлөт. Токтом негизинде биз о ведении комитетов бул жерде так эле жазганбыз. Кайсы комитет кайсы маселени карайт. Ошол ичинде как раз конституционный комитетте бар. Некоммерческий. Астан Далабаевич, регламент менен кетип атабыз. Ошол үчүн биз туура деп ойлойбуз. Экинчи микрофон. Дасанбек Арысбекович, Дастан Балабаевич туура айтып атат. 2016 жыл бул мыйзам каралганда конституционно өткөн. Ошондо 3-чү окуудан кайра кайткан бул. Сиз туура эмес айтып атасыз. Булар юристтердин чечими да туура эмес. Конституционный комитетке барып кайрадан каралыш керек. Бул мыйзам бузуу болуп эсептелет. Мыйзам бузулуп деп ойлобоймун. Туура кетип атабыз. Анда сөз Райымкулов Бактыбек Эмелбековичте. Рахмат, урмат төрага. Урмат депутаттар, жана бүгүнкү жыйын катышуучулары, мүмкүн болсо мен ушу мыйзам долбоору боюнча кыскача баяндама берип кетсем. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө, коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана юридикалык жактарды, филиалдарды, өкүлчүлүктөрдү мамлекеттик каттоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору акыс негизде берилген акча каражаттарынын эсебинен иш жүргүзүп жаткан коммерциялык эмес уюмдун жыл сайын Кыргыз Республикасынын өкмөтү аныктаган тийиштүү форма боюнча финанс каражаттарынын түзүлгөн булактары жана анын чыгымдалган багыттары тууралуу маалыматты бере тургандыгы жөнүндө ченемдер сунушталат. Коммерциялык эмес уюмдардын түшкөн кирешелери жана төлөнгөн салыктары, камсыздандыруу салымдары жана статистикалык маалыматтары жөнүндө маалымат азыркы мезгилде ар кандай деңгээлде жана өлчөмдө мамлекеттик органдарга, мамлекеттик салык кызматына, Сосондко, улуттук статистика комитетке тапшырылат. Аталган маалыматтар салыктык купуя сыр жана статистикалык купуялуулук менен корголот. Ушул себептен карапайым эл бул маалыматты эркин ала албайт. Эмне үчүн коммерциялык эмес уюмдардын финансылык иши жөнүндө маалымат жок деген суроолор коомчулукта кызуу талкууну жаратып жатат. Ар бир демократиялык мамлекетте ар бир ишмердүүлүк элдин жана мамлекеттин өнүгүүсүнө багытталыш керек. Кыргыз Республикасы ачыктык жана айкындуулук жолун тандагандыгына жана ачык өкмөт эл аралык уюмдун мүчөсү болуп калгандыгы белгилеп кетүү зарыл. Бул этапка ачык маалыматтар саясатын ишке ашыруу жүрүп жатат. Дүйнөлүк практика көрсөткөндөй, Европа, Германия, Улуу Британия, Венгрия жана башка ушул эле кымыш өлкөлөрүндө Казакстан, Тажикстан, Түркменстан, Армения, Азербайжан, Беларусь жана башка коммерциялык эмес уюмдар гранттык каражаттардын чыгымдалышы жөнүндө маалымат беришет. Мыйзам долбоорунун максаты берилген маалымат менен элди ыңгайлуу, түшүнүктүү жана интеграцияланган форматта тааныштыруу болуп эсептелет. Мыйзам долбоору мамлекет тарабынан контролго алууга багытталган эмес. Ал элге маалымат берүү жана коммерциялык эмес уюмдардын ишинин ачыктыгын камсыз кылууга багытталган. Бул мыйзам долбоорун кабыл алуу элдин коммерциялык эмес уюмдарга болгон ишенимин күчөтөт жана алардын ишинин ачыктыгын жогорулатат. Сурооңуздар болсо жооп берем. Рахмат, Бактыбек Эмелбекович, урматтуу депутаттар, бул жерде чакырылгандар да отурат. Жаманкулов Марат Тургунбаевич, Ички министри, Азимов Алмаз Курбаналиевич, финансы министринин орун басары, Карагулова Айдай Нурдиновна, мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын орун басары, Абдурахманова Дамира Сулаймановна, финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматтын төрагасынын орун басары, Кожомбердиев Урмат Мелисович, мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары, Нурдинов Эсен Сатыбалдиевич, социалдык фонддун төрагасынын орун басары, Орусбаев Азамат Токтогонович, улуттук статистика комитетинин төрагасынын орун басары чакырылгандар бул жерде. Анда баяндаманы уктуңуздар, табулоого жазылыңыздар, табулоон бергиле.
Söz Бекешев Дастан Далабаевичте. Дастанбек Арсызбекович, сиз десилем, бирок сиз айткан жоксуз да, төрага кол менен мыйзамдар комитетке түшөт туурабы? Ошондуктан сиз регламенттик ичине буздуңуз да. Конституционный комитетке негизи мыйзам караш керек болчу. Азыр айтып атасыз, жок болбойт деп, как будто силердики заинтересованность бар. Мен ойлойм, андай эмес, бирок как будто силерди бирөө сурап ушундай бат-баттан өткөргүлө деп. Мына даже бул эмнеден көрүнүп атат. Даже керек болсо оперативдүү түрүндө заключение, өкмөттүн заключение чыгып атат. Bir ay içinde мыйзам 31 декабрда коомдук талкууга чыгып атат. Февралында каттоодон өтүп атат. 20 күн ичинде өкмөт заключение берип атат. Кайсы мыйзам долбоорго ушундай оператив түрүндө өкмөт берчү? Керек болсо даже стратегиялык мындай керектүү даже президент суранган ушундай мыйзамдарга бербейт да. Алмаз Ахуджанович, давайте окуп койгулачы ошол заключениени. Азыр биринчи Дастан Далабаевич мага суроо берип кеттиңиз. Мен де сизди сыйлаймын, сиздин оюңузду да сыйлаймын. Ооба, комитетке биз аркылуу келип түшөт. Бирок бардык нерсе регламент менен болду, Дастан Далабаевич. Такташканга биз дайынбыз, Дастан Далабаевич. Бардык нерсе мыйзамдын алкагында, регламенттин негизинде иш жүрдү. Бизде андай ой жок. Же бул комитетке билармандык кылып, же бул тиги комитетке өз билгемди кылып тартып койгонго. Бардык нерсе регламент менен, Дастан Далабаевич. Анан кызыкчылык, бул жерде биздин гана бир эле кызыкчылыгыбыз, мамлекеттин туруктуулугу, мамлекеттин өнүгүүдү гана деген кызыкчылыгыбыз бар, ошол. 6-чы микрофон процедурный. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, суроого чекке, талкууга чек коюп койсок, андан кийин бул жерде биздин комитеттен өткөн бул маселе, буга чейинки ызуучулардын бардыгы ушундай биздин комитеттен өтүп, бул маселе каралган. Эми жогорку кеңештин комитетинен каралгандан кийин бул маселе караш керек. Анан бул жерде анча-мынча коллегаларым кичине төрага жака сөз айтканда бир аз абайласаңыздар, кимдин канчалык кызыктуу, ким канчалык кимдин тарабын коргоп атканы эл жакшы билет. Ошондуктан бири-бирибизди сыйлайлы. Биздин комитеттин чечими бар. Рахмат. Азыр сунуш келип түштү. Таза эки крамышта мен сунуш толуштургом, бирок коёмун, бирок Дастан Далабаевич, убактыңыз бүтө элек болчу, убактысын бергиле. Мен жооп бердим. Алмаз Акунжанович, жооп бересизби Дастан Далабаевичке? Дастан Далабаевич, биз дагы мыйзамда каралган, конституциялык мыйзамда каралган статьяга ылайык биз өзүбүздүн баягы көз карашыбызды билдиребиз. Анан бардык мыйзамдарга аракет кылабыз, өз убагында беришти да. Анан статистиканы айтып коеюн. 2019-жылы биз азыркы убакытка чейин 137 мыйзам долбооруна бизде турат. Ошонун 100-үнө, 102-сине биз корутунду бердик. Анын 68-ине кат түрүндө, 34-үнө токтом түрүндө да. Азыркы убакытта аткарууда да бизде 32 мыйзам жатат. Рахмат. Мен сизге статистика боюнча суроону берген жокмун. Заключение окуп койгулачы. Заключениени окуп коеюн. Эгерде кааласаңыз, мына бизде атайын токтом менен чыкты. Токтомдун номери 106, 21 февраль 2020-жылы. Токтомдун негизги корутундусу жогоруда баяндалган негизинде Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аталган сын пикирлер жана сунуштарды эске алуу менен мыйзам долбоорун кабыл алууну мүмкүн деп эсептейт. Качан сизге мыйзам долбоор түшкөн? Мыйзам долбоору азыр эсимде жок экен канчасына түшкөнүн. Но главный биз мыйзам долбоорун өз убагында корутунду бердик. Тактап айтып Дастан Далабаевич, урсатпа. Дастан Далабаевич, бир топ баягы мыйзамдар келип атат, баарыбыз билебиз. Кайбир мыйзамдар биринчи окуугадан өтүп атканда дагы өкмөттүн корутундулары болгон эмес. Бүгүн мынакей бул жерде өкмөттүн корутундусу турат. Жакшылап карап окусаңыз да болот. Сиз айтып аткандай бүгүн бирөөнүн кызыкчылыгы эмес, бүгүн жалпы кыргыз элинин кызыкчылыгы болуп атат. Бактыбек Кемелбекович,
Сізді дагы силем, бирок сиз айтсаңызчы, качан сиз мындай главный инициатор кайсы мыйзам долбоорго дагы болгонсуз? Сиз менен сурай тургандай тергөөчү эмессиз. Жок, мен депутат катары суроону бере атпаймынбы? Тергөөчү причем тут тергөөчү? Жок, сиз тергөөчүдү бере атпайсызбы? Жок, качан просто айтсаңызчы. Жок десеңиз жок. Причем тут тергөөчү? Жөн эле суроону бере атам да. Дастан Далабаевич. Болгон эмес. Бүгүнкү күндө сиз мага тергөөчү болуп атасызбы дейм. Хорошо, экинчи анда. Чындыгында Сиз айтып атасыз, карапайым элге шылтап жатасыз да. Анда карапайым элге шылтаганда давайте анда ачыкка чыгарайлы. Сиз вот мисалы Көкбөрөнү өткөрүп атасыз, Чүй районунда туурабы? Кайсы акчага, каяктан алып атасыз ошол акчаны? Себеби коомдук уюмдар дагы айтыш керек аны. Бүгүнкү күндө ал өткөрүп аткан жалпы Көкбөр үчүн сүйгөндөр, Көкбөрүнү колдогондор келип жардам берип атат. А бул жерде чет өлкөнүн акчасын алган жок. Билбейм, мен бул мыйзам долбоор менен элге шылтап, сиз жакшылыкка алып барбайсыз. Рахмат. Менин оюм ушундай да. Бул Рахмат. Урматтуу депутаттар, Тазабек Икрамовичтен сунуш келип түштү. Суроого жана талкууга чек коюу боюнча. Сунушту добушка коем, добуш берсеңиздер. Добуш берип коюңуздар. Макул 54, каршы 2 бар 56 катталды 84 сунуш өттү. Суроого жана талкууга чек коюлду. Кийинки сөз депутат Женчөрөев Мирлан Канатбековичте. Рахмат. Урматтуу Бактыбек Эмелбекович айтып коесузбу? Биринчи пунктта мен аны расмий тилде турдум. Размеры и структура доходов некоммерческой организации. Нары сөздөр не могут быть предметом коммерческой тайны дейт. Буну ушул мыйзам менен тейлеген болуу коммерциялык купуя. Мага суроо берип атасызбы? Сизге берип атам, Демилгечке. Бул мыйзам Мирлан Канатбекович бир гана коммерциялык эмес уюмдар маалымат иретинде берет. Эч кандай буларга контроль же текшерүү жок. Биз бир гана өзгөртүп ошону киргизип атабыз. Болбосо бүгүнкү күндө коммерциялык эмес уюмдардын алып барып аткан иштери боюнча бар жерде купуя сыр бул. Мен анан жооп берем, айтып берем сизге тиешти. Юстиция министрлигине мыйзам долбоорун карадыңыздар да. Марат мырза. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Мирлан Канатбекович, ооба карадык. Могу жерде жазылып турат да, менде расмий тилде. Некоммерческая организация осуществляет, отчитывается в органе, где ведет регистрацию по имущественным передвижениям. Силерде ошондой укук барбы? Кайсы беренени окуп атасыз? Смеске беренени айтам. Некоммерческая организация, осуществляющая, 2 статья, деятельность за счет денежных и материальных средств, представляет на специализированный сайт уполномоченного органа, осуществляющий регистрацию юридических лиц. Юридикалык тараптарды сиздер каттайсыздар да? Туура айтасыз, ооба, юридикалык жактарды биз каттайбыз. Каражаттарды жүгүртүү боюнча ушундай отчетторду кабыл аласыздарбы сиздер? Азыркы күнгө чейин кабыл албайбыз. Бирок биякта Мирлан Канатбекович бир нерсени айтып кетиш керек. Ар бир аткаруу бийликтин орган функцияларын бул өкмөт аныктайт да, жоболорунда. Түшүндүм, болду, ошого эле, Марат мырза, ошого эле бүгүнкү күндө андай каражаттар жок. Некоммерческая организация предоставляет информацию о своей деятельности Статкомитету, органам налоговой службы и органу, осуществляющему регистрацию юридических лиц дейт да. Сіздерге маалымат о деятельности берет да, каттаганда, немен алектенет? Азыркы мыйзам боюнча. Бул мыйзам кабыл электе мүмкүнчүлүк азырда бар да, уставта белгилейт, немен алектенет, не деп катталат деген азыр мүмкүнчүлүк барбы мыйзамда? Азыркы күндө биз ошо юридикалык жактарды каттайбыз да. Белгиленген тартипте документтерди беришет. Эгер мыйзамга ылайык болсо, биз каттайбыз. Бүттү. Андан кийин
кандай ишти кылышат, биз уже мындай контрольный функциябыз жок да. Биринчи беренин биринчи абзацы мааниси эмнеде болот сиздерге барса? Биз окуп чыктык, биздин түшүнүү боюнча биякта юстиция министрлиги, анткени бүгүнкү күндө ошо юридикалык каттарды каттаган орган бул юстиция министрлиги болуп эсептелинип атат. Юстиция министрлиги бул мындай аянтчаны түзүш керек экен да. Ошол аянтчада сайтта жайгаштырабыз. Ошол бейөкмөттүк уюмдар маалыматты беришет. Кандай чыгымдар болду, кандай кирешелер болду, бүттү. Ошо менен биздин функциябыз бүтөт. Аянтчаны түзүп беребиз. Ошондо ар бир жаран, ар бир бейөкмөт уюм боюнча маалыматты ала алат. Мен мыйзамдын долбоордун авторлорун айтып кетейин дедим элем. Коммерциялык купуя. Атайын мыйзам бар. Закон о коммерческой тайне деген бар. 98 жылы алынган, бирок акыркы редакциялар 2018 жылы такталган. Ал жерде бардык маалыматты укук коргоо органдарга 10 секунд. Бардык маалыматтар берүүгө мүмкүнчүлүк бар, жайык жазылган. Анан коммерция купияны бул мыйзамда белгиленген бир аз туура эмес болуп калат. Бактыгүл Мелдешович, карап койсоңуздар. Экинчи, салык кодексине 92 беренеде белгиленген. Бардык маселелер. Сунушуңуз болсо жазуу түрүндө бериңиз, экинчи окууда бардык сунуштарды кабыл алабыз. Рахмат. Кийинки сөз депутат Роза Карамат Бабашевнада. Саламатсыздарбы? Менин мындай суроомда, бул өзү чындыгында коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана бир топ мыйзамдарга сунуштар келип түшүптүр, өзгөртүү киргизилиптир. Бирок мунун өзү мурдагы эле мыйзамында ушул талаптар бар да. Муну майдалаштын кажети жок болчу да. Бул биринчиден. Экинчиден, коммерциялык эмес уюмдар, мамлекеттик эмес уюмдар бардык Кыргызстандын конституциясы да мыйзамдардын негизинде түзүлүп, ошонун негизинде анан кийин юстициядан каттоодон өтөт. Биринчиден. Экинчиден, бул жерде соцфонд налоговый отурат. Алар бул мыйзам болсо да болбосо дагы соцфондко налогко отчетту берет. Ушул күзгө чейин да берип жүргөн, и берет. Мындан сырткары коммерциялык эмес уюмдардын бардык акча каражаттары жүгүртүүсү через банк жүргүзүлөт. Булардын ар бир проектисинин өзүнүн слушаниеси барат. Бул жерден дагы аудит өткөрүлөт, көз карандысы аудит өткөрүлөт. Бул жерде эмне үчүн бул мыйзам зарыл келип чыкты, мен түшүнбөйм да. Неден бул зарылчылык келип түштү дейм. Ошондуктан мен демилгечилерге суроо берем да, ушул мыйзамды өзгөртүүнүн мындай эмне зарыл келип чыкканын мага түшүндүрүп бериңиздерчи. Бул мурдагы мыйзамда дагы ушул талаптар бар да, негедир? Карамат Бабашевна, бул мыйзам бүгүнкү күндө акыркы учурларда болуп аткан окуя, баягы бөлөк мамлекеттерде болуп аткан окуяга байланыштуу болду. Анткени бүгүнкү күндө ошо элдин арасында дагы суроо талап абдан чоң болуп атат. Бул мамлекеттин келечегине, коопсуздугуна, ошондой эле мына бүгүнкү чет өлкөдөн келип аткан каражаттарды коммерциялык эмес уюмдар алып келип кандай колдонулуп атат? Эч бир баягы мамлекетте дагы, элде дагы маалымат жок экен. Биз ушуга бир гана өзгөртүү киргизип атабыз. Келген каражаттарды кайсы жакка колдонгонун бир жылда баягы 1-апрелге чейин маалымат иретинде илип коюу боюнча буну эл толук билсин. Мына бүгүнкү күндө келип аткан баягы берип аткан жарандар да бар. Жок эмес, бирок толук эмес. Элде да маалымат жок. Мисалы, адамдын укугун коргоп атабыз деп атат. Кимдин укугун коргоп атат, эч ким билбейт. Социалдык жактан жарандар берип атат. Кайсы багытта кимге жардам берип атат, бул дагы толук маалымат жок. Бул боюнча мынакей биз тиешелүү министрликтерге да суроолорду бердик, кат жүзүнө да бердик. Эч бир мындай маалымат так ала алган жокпуз. Ошон үчүн ушул маалыматты толук эл билсе деп, эгерде эл толук билсе, бүгүнкү күндө элдин ишеничи дагы коммерциялык эмес уюмдарга бул чоң болот. Экинчиден, өкмөт менен өнөктөш болгонго дагы шарттар түзүлөт.
Бұл коммерциялық емес ұйымдардан ошо салықтық, жосы бюджетінің маалыматын ачык айрымдуулугуну мен азыр айтып атканда биздин мына соцфонд менен налогдун бюджетте отурган кызматкерлери дагы отчет берет деп башына ийип отурду. Себеби дегенде мен 10 жыл иштеген, мен билем да ал жердечи. Эми мен бир нерсени айткым келет да. Бұл коммерциялық емес ұйымдар, мамлекеттик емес ұйымдарчы, чындыгында булардын негизги максаты өкмөттүн колу жетпеген нерсени ушулар жасайт. Бұлардың қылған қызматы бізге қарағанда дағын артықшылықты, елге көбірек пайдасы тиет да. Анан келіп алып, бұл біз граждандық секторға қайрадан үстөтүнө мыйзам алып кысымчылык көрсөткөн бұл абдан туура эмес. Себеби булар ансыз эле отчетноосу бар булардынчы. Бул бир чети. Экинчи чети мен дагы бир нерсеге түшүнбөй кеттим да. Ушул коммерциялык эмес уюмдарга биздин мына бюджеттик, биздин Кыргызстандын бюджети, биздин салыгыбыз. Ушунун ачык. Карамат Бабашевна, бүгүнкү күндө Карамат Бабашевна, бүгүнкү күндө кысым, бул мыйзам менен кысым эч убакта болбойт. Бул мыйзамдын бүгүнкү күндө коммерциялык эмес уюмдарга кайра жакшы жагын алып келиши мүмкүн. Экинчиден, салык кызматына берип аткан отчет бул тиешелүү гана жагынан берилип атат. Бул статка берип аткан маалымат бүгүнкү күндө купуя сыр. Мына мен буга чейин сурамжылоо кылдым. Ал боюнча да ошондой жооп берди. Купуя сыр катарында. Рахмат. 10 секунд. Бұл мыйзам тура эмес. Мен өзүм да колдобойм, башка да колдоого чакырамын. А бирок муну шашпай карап өткөрсөк болмок. Эс өзгөртүү киргизсе ошондуктан мен каршымын бул мыйзамга. Бул мыйзамды биз бир ай коомдук талкууда турду. Анан кийин биз коомдук жогорку кеңеште талкуу кылдык. Баардык коммерциялык эмес уюмдарды чакырдык. Ар бир өзүнүн оюн айтты. Бул мыйзамга каршы болгондор да болду. Мисалы мыйзамды чакыртып алуу боюнча бир гана ушу Адилет клиникасынан келди. Андан башка сунуштар келген жок. Бир топ мисалы коммерциялык эмес уюмдардан бул мыйзамга каршы болду. Эмне үчүн сиздер жеңилдетип алып баратасыздар? Бүгүнкү күндө бул жерге күчөтүлгөн чет өлкөнүн макамын кириш керек деген нерселер болду. Бүгүн биз ошон үчүн азыр мынакей биринчи окуудан алып баратабыз. Концепциясын колдоп берсеңиздер, экинчи окууга сунуштарды берсеңиздер, толук ошону карап чыгып биз кабыл алабыз. Экинчи окууга чейин ушул жерде Кудай буйрса парламенттик угууда өткөрөбүз. Рахмат. Кийинки сөз Нурбаев Абдулвахап Мамадрасуловичте. Дастамбек Ацбекович, бул ушул мыйзамды Конституциялык комитетте карап койсо, бул неге тоскоолдук кылат эле? Эми эч тосолдук кылбайт. Мыйзамдардын баардыгы эле тийиштүү комитеттерден каралып атат. Анда сиз баардык мыйзамдар өтүп атат. Анда баардыгында туура эле айта бербейсизби? Могу мыйзам тиги комитетте каралып койсо эмне болот деп элечи? Мен баардыгын айтпайм, ушуну айтып атам. Жок, бул мыйзам деле ушу баардык мыйзамдар алкагында мыйзам менен кетип атат. Жок. Мыйзам менен кетип атат. Регламент жол берсе, биз ошону жасайбыз. Сиз регламент бузуп атасыз. Аны сиз далилдеңиз. Мен айтып кеттим. Бул мыйзам 2016 жылы каралган. Чымлактын спикер маалымат. Эми кайсы убакта каралган ал өзүнчө маселе. Ал кандай каралган, кандай болгон ал өзүнчө маселе. Анда юридикалык бүгүн азыр мыйзам каралып атканда биз мыйзамдын алкагында гана иш жасап атабыз. Болгону ошол. Эми ал сиздин оюңуз болуп атат. Бактыбек Кемелбекович. Сиз менин оюмду сурадыңыз, мен сизге жооп берип атам. Ооба, бирок бул туура эмес болуп атат да. Ал сиздин оюңуз болду. Мен анда өз пикиримде калам, пикириңизде калам, бирок бул келечекте чыгат да барыбыр. Бактыбек Кемелбекович, бул жерде мамлекеттик эмес уюмдар бар да, Кыргызстандын жарандары өздөрүнүн да акчасын чыгып иштеткен дедик. Аз айтып атат, сырттан келген акчаны көзөмөлдөйбүз. Ал жагы кандай болот? Өзүбүздө эле өзүнүн жарандар, билим берүү тармагында, башка тармагында ошондой мамлекеттик эмес уюм түзүп иш кылып атышат. Туура айтасыз. Бүгүнкү күндө ошол Кыргызстандын акчасы менен колдонуп аткан коммерциялык эмес уюмдар көпчүлүгү келип айтып атат. Ушу чет өлкөнүн акчасын менен колдонуп аткандарга чет өлкөнүн агенти деген макамды киргизгиле деп. Бул жерде абдан бая коммерциялык эмес уюмдардын арасында дагы мындай эки тараптуу болду да. Биз бул жерде эки жакка бир жагына тартып, бир жагын бая күчөтөйлү деген нерсе болгон жок. Биз ушул мыйзамды баардыгын карап, баардыгын таразалап, анан кийин ушу маалымат берүү иретинде гана киргизип атабыз. Мамлекет өзүнүн бюджеттен кетип аткан акчасын көзөмөлдөй албай, көрүнгөн жак урдатып атат да. Жеке адамдар өздөрү акча чогултуп иш кылып атса, мамлекет эмне тиешеси бар аларга? Башта өзүнүн бюджеттин акчасын көзөмөлдөй албай кыйын болсо.
Эми сиз бүгүнкү күндө мамлекетте болуп аткан нерсени көрүп атасыз да. Бул коомчулуктан биз баягы депутатпыз. Эл менен жолугушууга барганда дагы мындай суроолор абдан көп болуп калып атат. Биз ошо негизинде карап иштеп чыктык бул мыйзамды. Жок, мамлекет кандай кылат дейм да, өзүнүн бюджетин көзөмөлдөй албай урдатып атат көрүнгөн жакачы. Жеке адамдар өздөрү ыктыяр түрдө акча чогулду иш кылып атышат. Эмне иши бар мамлекеттин алар менен? Өзүнүн акчасын көзөмөлдөй албай кыйын болчу, бюджеттен бөлүнгөн акчасы. Ал боюнча өзүнчө айтчыңыз, мен болгон нерсеге мен жооп бердим. Юстиция министрлиги оюңузду так айттыңызчы, кандай күчүңөр жетеби ушуга? Ушул керекпи силерге? Буга чейин деле көзөмөлдөп турган мамлекет. Урматтуу Абдылхат Мамадрасулович, мыйзам долбоорун демилгечи концепциясы юстиция министрлиги ошо мен жана да айтып кеттим, айынчаны түзөт. Ошо юстиция министрлигинин сайтына биз эгерде мыйзам кабыл алса, анда ушундай программа түзөбүз. Ар бир бейөкмөт уюм өзү эле ошол маалыматты толтурат. Буга чейин көзөмөл болгон эмеспи ошол мамлекеттик эмес уюмдарда? Сиздин оюңузча? Биз тарабынан биз көзөмөлдөбүз. Мына өкмөттүн өкүлү катары айтсаңыз, буга чейин кандай болгон көзөмөл? Эмне жетишсиз болуп атат көзөмөл кылганга? Суроо магабы? Ооба. Сиз азыр докладчы болуп кетпайсызбы өкмөттүн атынанчы? Өкмөттүн өкүлү болуп айтсаңыз, эмне жетишсиз болуп атат көзөмөлдөгөнгө буга чейин? Эмне жетишсиз болду? Жок, мен докладчик эмесмин. Докладчик биз болот атабыз. Приглашенный мен. Абдылхат Жок, сизде өкмөттүн мисалы үчүн атынан отурасыз, анда өкмөттүн өкүлү, анда сиз жооп бериңчи. Эмне жетишсиз болуп атты ушуга чейин мамлекетте көзөмөл кылып турган? Биз баягы мыйзам талабына ылайык депутаттар баягы мыйзам демилгесине ошону бизге заключениеге берди корутундуга. Биз корутундуну бердик. Ошол Анда мен айтайын, бизде мамлекет менен өлкөнүн айырмасын билесиздер да? Мамлекет эмне, өлкө эмне? Юстиция министри жооп берип коюңчу. Мамлекет менен өлкөнүн айырмасын айтып бериңчи. Урматтуу Абдылхат Мамадрасулович, өлкө бул мындай, кандай десем, географиялык термин. Мамлекет бул мындай юридикалык термин да, мындай кыскача айтсам. Өлкөгө эмне кирет, мамлекетке эмне кирет? Айтып бериңчи анда. Кандай? Өлкөгө эмне кирет, мамлекетке эмне кирет? Айтып бериңчи. Мен айтпадымбы, өлкө деген бул географиялык термин. Бул өлкө деген мындай өзүнүн эмеси бар, географиялык границалары бар. Мамлекет бул мамлекеттик түзүлүштүн мындай органдардын, институттардын түзүлүшү да. Кыскача. Ошондо өлкөдө мамлекеттин ролу чоңоюп атат, бул мыйзам боюнча. Бул мыйзам боюнча мен юстициядан сурадым. Мамлекетте контроль эч кандай эч нерсе жок. Мен юстициядан сурадым, жооп койсоңуз. Маалымкат негиздемени окуп чыксак, биякта концепциясы жарандардын жанакы маалыматка мындай расширение доступа граждан к информации. Мына ушундай концепция да. Жанакындай мамлекетти күчөтүү деген биякта концепцияда каралган жок. Иш жүзүндө ошондой болбойбу? Иш жүзүндө жарандык коом үстүнөн көзөмөл күчөп атпайбы? Буга макулсузбу ушуга? Мен айтып атпаймынбы, мыйзам долбоору концепциясы боюнча, биякта мамлекет күчөтүү мындай максаты жок. Жарандарыбыз эгерде мамлекеттик органдардын маалымат, каржылоо маселе боюнча азыр мисалы мамлекеттик органдар ачык болуп атпайбы? Бюджет боюнча ар кандай маалыматты ала алышат. Биякта жазылып атат. Эмнеге ушундай маалыматты биз бейөкмөттүк уюмдардан ала албайбыз? Ошон үчүн бул мыйзам долбоору иштелип чыкты. Эгер маалымат кат негиздемени окусаңар, ошо
ошол жакта так жазылып турат да. Он секунд. Ошон үчүн мен сиздин оюңузду сурап атам да, сиз так айта албай атасыз да. Мамлекет күчөтүп атабы ошол мамлекеттик эмес уюмдардын үстүнөн көзөмөлдү? Бул Айтпайсызбы? жерде мамлекет эмес, элдин ишеничин күчөтөт. Бул жерде элге баягы биз ачык маалымат болсун деп атабыз. Түшүнүктүү. Кийинки сөз Касмалиева Аида Камчыбековнадан. Урматтуу демилгечилер, урматтуу кесиптештер, бир эле нерседе мына ачык өкмөт деп маалымат негиздемеде да турат. Анан ошол ачык өкмөттүн алкагында ачык парламент деп биз парламентте жумушчу топ түзүп, ошол жумушчу топту мен жетектейм. Ошонун алкагында бул жарандык коом менен тыгыз байланыш деген принциптер, ачыктык деген принциптер ушуга каршы келип атат да, ушул мыйзам мененчи. Ошондуктан ачык өкмөттүн дагы мына өкмөткө дагы тиешелүү Алмаз Ахунжанович жалпы ачык өкмөт жасап аткан жумушка мындай доо кетирген мыйзам болуп атат да. Анан дагы бир эле өңүтүн айтып коелу. Биз эми бейөкмөт уюмдары деп мындай бөлүнүп жарылуу бир процесстери башталганда коомдочу биз мына мисалы үчүн жөлөк пул боюнча, саламаттыкты сактоо боюнча, билим берүү боюнча мен социалдык маселелер боюнча көп айылдарды кыдырам да. Биз азыр мисалы үчүн социалдык заказ, мамлекет тарабынан социалдык заказды жолго кое албай атабыз. Мамлекет акча бөлүп, ошол жамаат, ошол айылда бир бейөкмөт уюм ачылса, биздин жарандар менен эле. Алар грант алабы, алар мамлекеттин акчасын алабы, аларга эл өзү акча топтоп береби? Абдан көп мамлекеттин колу жетпеген жумуштарды ушул бейөкмөт уюмдары жасап жатат. Ал биздин жарандар. Ошону мен тагыраак белгилеп койгум келет да. Анан азыркы кырдаалда бөлүнүп жарылуу же бирөөгө ярлык сен башка өлкөгө иштеп атасың же сен патриот эмессиң деген туура эмес, баарын бириктиришибиз керек. Ошол эле анан дагы бир жагдайы бар, эмне себептен деген суроо жаралбай койбойт. Ушул мыйзамды колдонуп туруп кийин бир өкмөт жакпай калса бир мамлекеттик органга ага басым жасоо башталбашы керек. Биз ошону жакшылап түшүнүп, тереңинен карашыбыз керек да. Жалпы элди бириктирип, жалпы биздин жарандарыбыз ошол жерде иштеп жаткан, айлык алып жаткан жана отчет берип жаткан жана көп жакшы жумуштар жасап жаткан. Мен жөлөк пул боюнча гана айта алам. Канчалык биздин досторубуз, дагы 10 секунд берип койсоңуздар. 10 секунд. Өкмөт уюмдары канчалык анкеталарды өткөрдү. Ошол жөлөк пул боюнча мыйзамдын мына жакында парламентке келет, палатага да келет буйруса. Саламаттык сактоо боюнча да кандай жумуштар жасалып атат. Ошол жумуштар ушул мыйзамдын алкагында жасалбай калбашы керек. Чоң рахмат Аида Камчыбековна. Абдан жакшы айттыңыз, туура айттыңыз. Бүгүнкү күндө өкмөттүн ачыктыгын, парламенттин ачыктыгын мисал талап кылып ошондой болуп атат. Бүгүнкү күндө парламентте да кандай иш алып барып атсак да баардык элде маалым болуп атат да. Ошондой эле коммерциялык эмес уюмдардын алып барып аткан иштерин дагы ошо элде, ошо мамлекетте болуп аткан иштин баары ачык болуш керек деп биз эсептейбиз. Эгерде мисалы өзүңүз айтканда жардам берип аткандар абдан көп коммерциялык эмес уюмдардан баягы ошондой ачык иштеп, ошондой жардам берсе, мен да колдоймун. Баардыгы колдойт болуш керек. Бирок эгерде мисалы сырттан келип аткан каражатка ошо элге бергенде маалымат бергенден качса, анда кандай элдин баары кандай түшүнөт? Эгер таза болсо анда ачык маалымат бериш керек да бул жерде. Алардыкында бүгүнкү күндө ошо эл талап кылып атат. Мисалы мына биз депутаттар эл менен жолукканда да көп бир топ суроолор болуп атат. Мына алар менен бир топ баягы жолугушууларга бардым. Ал жерде айтылып атат. Биз ошо баягы адам укугун коргоп атабыз деп. Эгерде бүгүнкү күндө билесиздер, карапайым айылдагы элдердин дагы укугун коргогонго кимге барарын маалымат баягы эч кимде маалымат жок. Ошондой нерселер ачык болсо, бул элге да жакшы болмок. Бир топ жана социалдык жактан жардамдар берилип атат деп атасыз. Ошол берилип атканы баардыгы жардамга муктаж. Эгерде ошолордун ачык маалымат билинсе, аларга барып ошол жардамды ачык сураганга мүмкүнчүлүк болот экен. Анан эгерде ошондой ачык болуп турса, бул элдин да ишеничи бүгүнкү күндө бейөкмөттөргө дагы абдан чоң болот го деген үмүт болот да. Бул жерде бул мыйзамга өзгөртүү киргенде бул нерсе менен баягы берене менен бейөкмөттөрдү мамлекет баягы контролго алуу же текшерүү деген жок эч кандай. Бир гана алар өздөрүнүн бир жылда кылган ишин
сайтка мисалы өкмөт аны формасын аныктап чыксын, биз ошондой айтып атабыз. 1 апрелге чейин илип коюу кылган иши боюнча. Аны каалаган адам ошо сайтты ачып кирип маалымат ала алат. Мисалы Адилет клиникасы бүгүнкү күндө кандай иштер кылынып атат, кандай жардамдар болуп атат. Ошондо бул элге дагы же бир дүйнө мисалы коммерциялык эмес уюму кандай жардам берип атса, ошондой баягы аларга да кайрылганга түз мүмкүнчүлүк болот экен. Рахмат. Кийинки сөз Алтыбай Айнура Точиевна, да? Рахмат, урматтуу төрага. Урматтуу Бактыбек Эмилбекович, тактоо иретинде мен атыма бир топ ушул Катуура айтасызбы жеке кичине? Мен атыма бир топ чоң аялдардын коомдук бирикмелердин атынан кат түштү. Алар мондай суроо берип атышат ушул мыйзам долбоору боюнча. Алар $1, 1 цент дагы чет мамлекеттен алышпайт, эч кандай каржылоо жок. Бул алардын ишмердиги ушул өздөрүн баягы взностор менен, членский взностор менен мындай ошондой ишмердүүлүгүндө пайдаланышат акчалар менен. Алар да ошондой бул мыйзам долбоордун ченемдери аларга да иштейби? Бул эми коммерциялык эмес уюмдарда 32 миңден ашык бар экен. Анын ичинен ошо 79% кирет экен, 25.600дөн ашыгыраагы. Ошого киргендер ар бир мисалы коммерциялык эмес уюмдар бар да, өздөрүнүн каражат баягы демөөрчүлөр таап, же өздөрүнүн бир тапкан пайдадан кандайдыр бир пайызын ошол жака колдонуп, элге баягы колуна жокторго жардам бергендерге. Эми алар дагы ошо баары тең маалымат берет. Бирок алар айтып атышат көпчүлүгү. Биз качпайбыз, биз ушул мыйзамды колдойбуз. Наоборот, эгерде ушул мыйзам чыкса, баардыгы ачыкка чыгат. Биздин да кылып аткан ишибизди эл көрүп турат. Бул элге жакшы болот деп, бул өздөрү ошону колдоп демилге көтөрүп атат да. Түшүнүктүү. Мага түшкөн каттарда дагы алар биз мындай купуя сыр жок биздин каржылоодо. Бүт ушул биздин учетубуз бар, көрсөткөнгө даярбыз деп жазып беришти. Бирок мен ушул тактоо иретинде бул суроону бердим, калганын өзүм талкууга жазылдым, талкууда айтам. Рахмат. Эгерде мындай Айнур Алтыбаевна Точиевна, эгерде мындай сунуштар болсо, биз мына бул биринчи окууда концепциясын колдоп берсеңиздер, экинчи окууда ошол сунуштардын баарын кабыл алып, кандайдыр бир да жакшы жагы болсо киргизгенге биз макулбуз. Макул. Рахмат. Кийинки сөз Бекешев Дастан Далабаевич, да? Менимче бул мыйзам долбоору туура эмес да. Мисалы, кээ фонддор бар, бирөөнүн атындагы фонддорду ачылат да. Бир киши каржылоо кылат. Ушуну мамлекетке керекпи? Канчаны берип атат, каяка кетирип атат? Аны так эле салыктан билсе болот да. Салык инспекция берип атат. Анан 3 органга зачем отчетторду берип? Биз санариктештирүү негизинде бир эле орган аркылуу эле бүт барын отчетторду, даныларды алса болот да. Үчүнчү, эми азыр биз мындай коммерческий тайнаны, купуяны алып салсак, бул жерден өтө көп проблемалар башталат да. Давайте анда ушундай эле биз мечеттерге, башка ушундай диндерге ушундай кылбайлыбы? Бизде мына Сауд Аравия, Бириккен Араб Эмираттардан, Пакистан, Иран акчалар келип атышат. Давайте ошолорду дагы ачыкка чыгарайлы. Мамлекет канча грант алып атат. Бирок мамлекет, кыргыз мамлекет, американский мамлекет болгон жок да, туурабы? Мына дүйнөлүк банктан гранттарды алып атабыз, Кытай банктарынан алып атабыз, Россиядан алып атабыз. Бул мыйзам долбоор эмнеге алып барат? Бул коомчулукту бөлүүгө. Бирөө эртең грантты утуп алса, $1,000 сразу американец болуп калат. Ушул мыйзам долбоору негизинде. Же американец болот, же кытаец болот, же араб болот, бирок кандай туура эмес да өзү. Ошондуктан урматтуу депутаттар, мен ойлойм, эми бир топ эле дагы
талкуулоо болот го ушул боюнча? Дастан Далабаевич, мен сиздин сурооңузга жооп берип коеюнчу. Бул жерде отчет эмес, бул жерде маалымат иретинде, орусча айтканда информация берет. Бир жылда кылган иши боюнча. Экинчиден сиз айтып кеткен мечиттер боюнча салынып аткан боюнча айтып атасыз. Ал боюнча дагы 2007-8 жылы мыйзам кабыл алынган. Ал жерде карап көрсөңүз так жазылып турат. Ошо диний башкармалык аркылуу бардыгы каралып көзөмөлдөн өтүп турат. Экинчиден прокуратура алардын кылган иши боюнча көзөмөл кылат. А бул жерде коммерциялык эмес уюмдарда эч бир көзөмөл жок. Эч бир мамлекеттин бир да органы көзөмөл кыла албайт. Биз көзөмөл кылсын деген дагы ойдон алыспыз. Бул жерде бир гана маалымат берип Мен аны түшүнүп атам, Бактыбек Кемелбекович. Мыйзамды Мен түшүнүп атам, мен айтып атам диний боюнча мыйзамды окуп карап коюңуз анда. Ушу менен суроого жазылган депутаттар жыйынтыкталды. Талкууга өтөбүз. Талкууну өтөрдөн алдын экинчи микрофон, процедурный маселе. Эми кечирип коесуз да, Санашевич, бери залда азыраак экен. Бул мыйзам боюнча биз 5-чи созупта да иштегенбиз. Мына жакында эле өтпөй калып, мына бүгүн кайта мажбур болуп атабыз менен. Ушул микрофондон пайдаланып айтып коеюн. Күнөөлөй турган эч кимди күнөөлөй турган эчтеке жок. Мына азыр айтып атышпайбы? Гранттар келип атат деп. Гранттан 3 окуудан өткөзүп, ачык айкын депутаттар комитеттерден карап берип атпайлы? Гранттардын баары ратификациядан өтүп атпайбы? Это бир. Андан тышкары мына бул профсоюзга окшош болуп атат да. Бүгүнкү күндө бул басаламан кылып аткан профсоюз элдин членский взносун чогултуп алып, отчет бербейбиз. Каалагандай колдонобуз дегенге барып атышат да. Мына ошондой эле болуп атат. Мына азыр эл арасында айтылып атпайбы? Бейөкмөт уюмдардын баары эле жаман эмес. Мыктылары бар. Добросовестно иштеп аткандары бар. На благо элге, социальный жакка багыттык иштеп аткандары бар. Бирок арасында, элдин арасында, бул бейөкмөт уюм чото не то иштеп атат, элге акча таратып атат, мындай жаман иштерди кылып атат деп шектүү деп саналгандарга эмне үчүн биз бир жылда күтпөш керек? Ошол самат шектүү деп саналгандарга бул мыйзам менен жол ачып аны текшерүүгө уруксат беришибиз керек. Эмне үчүн ал текшерилбеш керек? Четтен келген акчаны колдонуп, элге таратып, Кыргызстандын ичине бүлүк салбаш керек. Ал только ошол направление менен кетиш керек. Бул жерде корко турган эмне бар? Если таза иштеп атса, акча только ошол биздин жарандарыбыздын жакшы нерселерине кетип атса, аны ачык айкын айтып койгондон корко турган эмне бар бул жерде? Бул жерде эч нерсе жок. Мына профсоюзда бүгүнкү күндө ошондой коркуп атышат. Жебичи көнүп калган, акчаны каалагандай бөлүп алып атышкан, бүгүн алар ачык айкындыктан коркуп атышат. Биз ачык айкын кылбайбыз, биз независимыйбыз. Көз карандыбыз, биз общественный объединениебиз деп, алар дагы көчөгө чыгып ушундай кыйкыр кылып атышат. Ошон үчүн мунун концепциясын колдош керек, урматтуу депутаттар. А экинчи окууда жана шектүү дегендер, эсли табылып калса, ушундай сунуштар менен Бактыбек 10 секунд. Бактыбек Кемелбекович, биз сунуш берели, анан жакшылап отшлифовать этип алып чыгалы. Чоң рахмат. Рахмат, сунушуңуздар кабыл алабыз. Рахмат, ушу менен талкуу бүттү. Суроолорго бүттү жазылган депутаттар. Талкууга өтөбүз. Талкууну бергиле. Талкуудагы сөз Бекешев Дастан Далабаевичте. Рахмат. Мен так эле бул мыйзам долбоорду түшүнүп атам. Мааниси мындай болуп калат да, бүт баары ачыкка чыга берсин деп. Бирок ошол эле кезде бухгалтерияны чыгарса болот. Эч ким жоопкерчиликке тартылбай. Кайсы уюмда кандай мүлкү бар, ошону чыгарса болот экен. Бул негизи эмнеге алып барат? Көбүнчө ачык эле айтпайлыбы, давайте, көбүнчө грант негизинде иштейт. Көбүнчө Европа мамлекеттен, Америка, даже керек болсо Россия, Россотрудничество жактан. Көп эле бизде ушундай уюмдар көп. Бирок аларды биз анан бөлүп баштайбыз. Булар акасы орустар, булар американецтер, булар мындай экен, тиндей экен деп биз өзүбүз көрүп ошол маалыматты, каяктан акчаны алып аткан маалыматты көрүп, биз өзүбүз эле ушундай коомчулук, ушундай коомчулукту бөлөбүз да. Ултура эмес да өзү. Керек болсо, бул маалымат керек болсо, давайте салык кодекске жазайлы. Салык кодексте нормаларды жазса болот. Салык инспекция берсин маалыматты.
Sağlık inspeksiya tekшерсин керек болсо. Мисалы bir фонд же объединение чет өлкөдөн акчаны алып, бияқта туруктуулукка терс мындай таасирин берем десе, ошолорду давайте УКМК аркылуу, керек болсо ошол каржы разведка аркылуу аларга басым кылайлы. Ошого ким каршы болот? Эч ким каршы болбойт. Бирок бүт барын даже керек болсо бир киши учредитель болсо дагы бүт фонддорду маалымат берсин, сайтка мындай жарыя кылсын деп, эмне кыласыңар ошону? Мен үчүн атам, бул бүт барында эмес, бул только 5-10 эле фонддорго мүмкүн тийиштүү болот да. Бирок давайте аларды так эле жазайлы. Саясатка киришкен ушундай жазайлы анда. Эмне кыласың? Мындай мисалы жөн эле акчаны чогултса, бирөө балдарга жардам берсе, саясатка эч качан аралашпаса, зачем ошолор фонддорду биз сайтына жарыя кылабыз? Минюста андай шарт жок. Мына заключенияда өзүлөр жазып атпайбы? Азыр Марат Тургунбаевич ачык айта албай жатат. Анын бирөө суранган, сурап айткан. Невнятно говори, что-нибудь говори. Заключенияда бирок бүт барын жазып коюшту. Акча керек, убакыт керек, так эле жазышты. Акча жок ошого. Даже мыйзамды аткарганга акча жок. Рахмат. Кейинки сөз Алтыбай Айнура Точиновада. Рахмат. Группой депутатов разработан законопроект, новая редакция закона о политических партиях. И основная концепция данного законопроекта предлагается это установление прозрачности финансирования политических партий. Это требование времени, это требование гражданского общества. И по аналогии мы, депутаты, сделали много, приняли ряд законов, которые тоже требуют прозрачности и от государственных органов. Не мы ли требовали прозрачности и гражданского, мы отвечали этими законами на требования гражданского общества по вопросам финансирования и джорку кенеша парламента. Все наши расходы, весь бюджет вот у нас открыт, все зарплаты. Мы требуем законопроектом о политических партиях тоже открытость финансирования политических партий. Этот законопроект по аналогии я вижу, поэтому я считаю, что требование прозрачности финансирования любого органа, будь то государственный орган, общественная организация, некоммерческие организации, я думаю, это требование времени и нашего гражданского общества. Это требование наших людей. Поэтому я предлагаю поддержать в первом чтении концепцию законопроекта. Ну, во втором чтении мы готовим сейчас, я детализирую, и ко второму чтению подам предложение. Там некоторые нормы, конечно, сильно бюрократизируют процедуру. Поэтому, я думаю, ко второму чтению мы внесем поправки, а в целом предлагаю поддержать концепцию, потому что правильно. Должна быть прозрачность финансирования любого органа. Рахмат. Рахмат, ушумен урматтуу депутаттар, суроого талкууга жазылган депутаттар жыйынтыкталды. Анда тештүү комитеттин корутундусун угууга өтөбүз. Социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин корутундусун окуу үчүн комитеттин төрагасынын төрайымынын орун басары Токторов Алмаз Сатиевичте сөз. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана юридикалык жактардан филиалдарды, өкүлчүлүктөрдү мамлекеттик каттоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору жактырылсын жана биринчи окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Рахмат, мыйзам долбоору добуш берүүгө биринчи окууда жөнөтүлөт. Мен ойлойм, биринчи окууда, экинчи окууда каралып атканда бардык ой пикирлер каралып, сунуштар каралып, анан кийин палатага чыгат го деген тилекти айткым келет.
Анда урматтуу депутаттар, ушу менен күн тартибинде акыркы маселе калды. Бул кесиптик бирликтер жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын аткарылышын иликтөө боюнча убактылуу депутаттык комиссияны түзүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019 жылдын 23 октябрындагы номер 3298-6 токтомуна өзгөртүү киргизүү тууралуу Жогорку Кеңештин токтом долбоору. Баяндамачы депутат Тагаев Эрмамат Султанович, убактылуу депутаттык комиссиясынын мүчөсү. Сөз сизде. Кесиптик бирликтер жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын аткарылышы иликтөө боюнча убактылуу депутаттын комиссиясын түзүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019 жылдын 23 октябрындагы номер 3298-6 токтомуна кийинки өзгөртүү киргизилген 4 пунктуда 2020 жылдын 2 мартына деген сөздөр жана сандар 2020 жылдын 2 апрелине деген сөздөр жана сандар менен алмаштырылсын. Рахмат. Бул убактысын узартып атасыздар да, ошо бир айга узартып атабыз. Бир айга, урматтуу депутаттар, бул комиссия түзүлгөн кесиптик бирликтер жөнүндө. Ошонун убактысын узартып бер деп комиссиянын мүчөлөрү суранып атат. Ошондуктан муну добуш менен эле чечип беребиз го деген ойду айткым келет. Урматтуу депутаттар, кандай кылабыз? Добушту бүгүн берелби? Анда ушу менен жыйынтык бүгүнкү жыйыныбыз жыйынтыкталды. Добуш берүүнү кийинки жыйыныбызга калтырдык, урматтуу депутаттар. Кийинки жыйынга чейин сак саламатта калыңыздар.